Достор, кандайсыздар? Жаңы сайт старт алды. Бул сайтка балансыбызда 60 турат. Негизи 50 доллар бонус берди. Биз депозит деген бөлүмгө кирип, бул жерден адрес алып, 10 доллар которуп алдык, 60 доллар болду. 60 долларга VIP 1 сатып алдык. Азыр VIP 1дин заданиясын аткарабыз. Бул жерге киребиз, анан эми Виздрафты басабыз. Азыр бул жерге кирип, адресин алабыз, анан бул жерге адрес коебуз, бул жерге пароль коебуз. Паролду коюп алдык, эми confirm ду басабыз. Акчаны чыгарууга койдук, достор. Азыр могу финансы деген жерге кирип, мынакей, 50 доллар бонус берип, 10 доллар салганыбыз турат. Бул жерде 2 доллар акча чыгарганыбыз турат. 7:53 өткөндө акча чыкты. Биздин балансыбызга дагы азыр 421 доллар турат. Бир обновить этебиз. Мынакей, балансыбыз 2 доллар кошулду, 423 доллар болуп калды. 2 доллар 175 сом болот экен. 7:53 өткөндө, 7:53 өткөндө ушул сайттан чыгарганбыз. Trust Wallet ке дагы 7:53 өткөндө келип түштү ушул сайттан. Эми виптер боюнча тааныштырып кетейин. Бул сайт өзү 50 доллар бонус берди. Үстүнө 10 доллар салып, VIP сатып алып, 2 доллар дароо эле чыгарып алдым. VIP 2 105 экен, ошондо 105тен 50нү кемитип, 65 болуп калат. 65 доллар салып, күнүнө 14 доллардан иштесек болот экен. Андан кийинки 300 доллар экен, ошондо 250 доллар салып, күнүнө 55 доллардан иштесек болот экен. Андан кийинки VIP 700 экен, мындан дагы 650 салып, күнүнө 150 доллардан иштесек болот экен. VIP 5 1450 экен, ошондо 1400 доллар салып, күнүнө 320 доллардан иштесек болот экен. VIP 6 2850 экен, ошондо 2800 салып, күнүнө 660 доллардан иштесек болот. Калган виптер дагы ушундай, калган виптер дагы ушундай, достор. Мен риск кылып, 50 доллар бонус берди, үстүнө 10 доллар салып, 2 доллар чыгарып алдым. Андан кийинки кошумча мына тем деген жерге кирип, бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздар аркылуу адам чакырсаңыздар, үч уровень менен төлөп берет. Биринчи линияңыздардан 10, экинчи линияңыздардан 3, үчүнчү линияңыздардан 1% акча түшүп турат. Достор, риск бар, риск кылам дегендер гана иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же кредит алып акча салыштын кереги жок. Мен дагы риск кылып салып атам бул жака акчаны. Ошол, достор, эгерде бул сайт кызык болсо, жанагы описанияда ссылкасы болот. Тынч болуңуздар.